Добрый ретесим стерге салуу тойунун бул таңкестүү бардыңыздарга таң эрте мыкты маанай калап турган чагыбыз дагы бир ирет кутман таң калайбыз дагы бизге келген сыйлуу мейманыбыз менен келиңиздер чогуу биргеликте маек куралык деп чакырайын сиздерди төрүбүздө орун алган чагы бардыңыздарды дагы биздин катарыбызды толуктаңыздар дейин эгерде сиздерде суроолоруңуздар же каалоо тилектериңиздер саламдарыңыздар болсо сөзсүз түрдө биздин whatsapp номерибизге да калтырып койсоңуздар болот ал эми бизге келген сыйлуу мейманыбыз менен тааныштырып өтөйүн Кыргыз Республикасынын эл артисти даңк медалинин ээси Мыскал Өмүрканов атындагы биринчи сыйлыктын ээси комузда кол ойноткон учурда кыргыздын улуттук музыкасын же болбосо салттуу музыканы алып жүрүүчү эжекелерибиздин бири Нуржамал Табалдиева саламатсызбы эже кандайсыз жакшысызбы жакшы келип алдыңыз Алгач баягы кыргыздар жүз көрүшкөндө ден соолукту сурашат. Ден соолугуңуз жакшыбы? Кудайга шүгүр. Ооруганга убакыт жок болуп атат. Ошондой эле болсун эже. Анткени мына кыргыз элине учурда ушунчалык сонун бир концертти тартуулайын деп кызуу даярдыктан үстүндө экенсиздер. Даярданып жатыптырсыздар. Ошого карабай убактыңыздарды бөлүп келип бергениңиздерге ыраазычылык билдиребиз. Рахмат. Анан концерттен дароо мүмкүн баштасак концертиңиз Элиме таазим аттуу юбилейлик 70 жылдыгыңызга карата өтүүчү концерт экен. Анда эмесе атынан баштайт окшойбуз. Элиме таазим деп терсеңиз эмне үчүн? Эми биринчиден ушул атын кое албай биз 3 айдан бери даярданып аттык да бул концертти ойлоп баягы пландаштырып анан темасын таппай эле жүрдүк анан бир күнү эле биздин Алтын үн продюсердик центрдин директору Жыргалбек Шакиров деген жакшынакай жигитибиз бар ошол азыр менин продюсерим бүт концертти ошол уюштуруп атат анан ошол келип эле баягы кандай кылабыз десек эле ошо элиме таазим кылбайлы деди мындай укса аябай жакшы угулду да анын үстүнө 70 жыл болуп атса 53 жыл иштеп атсам элиме таазим кылып кандайдыр бир мындай ийгилик дегендей ыраазычылыгыңызды билдиргенсиз ооба ошентип элиме таазим деген тема коюлуп калды анан эми кандай кылабыз десек ыр керек дедик буга анан сүйлөшүп олтуруп Гүлжамила Шакирова деген жакшынакай акын кызыбыз бар кыргыздын анан ошого сүйлөшүп продюсер ал сөзүн жазып берди обонун болсо Рамис деген жакшынакай кыргыздын сонун жигит экен а дагы көп музыкаларды жараткан ошол аранжировка обондун баарын ошол Рамис жасады ошентип атына заты жарашып калды дегендей темабыз дагы ырыбыз дагы ушул 70 жылдыкка арналып кудай буйруса мынакей бир жумадан ашык убакыт калды жүрөк дүк дүк болуп жаны бутубуз жерге тийбей чуркап аткан кезибиз сонун анан бул концертиңиз өтө өзгөчө болот окшойт анткени дароо мен бул чакыруу баракчаны кармаганда эле өзгөчө экенин байкадым анткени китепче кылып чакыруу баракчасындагы атайын элдерге баягы программасы кандай түзүлөт эмнелерди уга алышат эмнелерди көрө алышат кичине маалымат катары дагы жазылган сыяктуу көрүнүп атат ооба мурда эми жөн эле билет кылып коюп эле концерт берип жүрүптүрбүз ооба мында аябай жаңылыктар өзгөчөлүктөр көп ошол муну билетти да чакыруу билетти дагы ошол продюсер өзү баарын жасап анан чындыгында мындай алып караганда отуруп келип билетти ачканда кайсы ырлар кетет кандай ырдалат ким ырдайт ошонун баары жазылуу а коноктор менин ар бир бирден экиден ырдагандан кийин коноктор келип кошулуп ырдап коштоп турушат бул негизги төрт топко бөлүнөт окшойт э баягы комуздун коштоосунда аккордеондун коштоосунда эстрадалык бөлүк деги эле баардык тармакты камтыйт турбайсыздарбы буюрса кудай ошондой болуп турат ооба анан сиздин концертиңизге келген көрөрман бул кыргыз маданиятынын каймактарындагы баягы чыгармаларын уга алышат экен да баардык кыргыз каймактарын чакырыптырсыз го концертке эми ушул жерде жазылган катышабыз деген ырчылардын баардыгы менен жакшы мамиледемин баардыгы келип ырдап беребиз деп өздөрү да келгендер болду мен өзүм сурангандарым да болду эч мындай жок деген сөз жок баардыгы
ошол ызда берели деп колдоп коштоп атышат. Калып калгандар да болду. Бул жерде жалаң гана элдик артисттер, анан эмгек сиңирген гана артисттер катышып атат. Анан эми бардык элдик артисттерди, эмгек сиңирген артисттерин кошуп бияка батыра албайт экенбиз. Анан тандалып эле ушундай каймактары кошуп койдук. Ушинтип Кудайдын буйруса эми эл өзү күбө болот концертке келген элдер. Сонун. Анан Нуржамал же 50 жылдан ашык мына ошол тармактын ашканасында жүрөсүз. Ал сиз жаңы баштаганда, ошол чыгармачылыгыңызга билектирип киришкенде албетте концерттер болгон, албетте аткаруулар болгон, бирок башка чара болуш керек. Азыркы заман менен, азыркы элдин көз карашы менен дагы да болсо өзгөчө бир нерселерди даярдап атат болушуңуздар керек, э? Албетте, бул продюсерибиз көп концерттерди коюп, шоу концерттерди коюп жүргөн, жөнөкөй мындай салттуу музыкалардагы концерттерди коюп жүргөн, биз өзүбүздүн бала жаш кезинде биз менен чогуу иштешкен, анан кийин окуп, ушундай жашынакай окууну бүтүрүп келиптир. Азыр эми мурдагы концерттерде баягы ырдалган ырларды эле кайталап койчумун. Мында болсо, албетте 50 жыл ичиндеги аткарылган чыгармаларды дагы аткарам. Комуз менен өзүмдүн баягы эң биринчи баштаган ырым Алымкан болгон. Ошол Алымканды баштап эң биринчи ошо менен биринчи мындай болуп атат да, шаңдуу музыка би менен башталат. Анда болсо шаттык би ансамбли катышат, коштоп турушат. Ошондо Элиме таазим деген ырды менен ачабыз. Анан кийин андан ары дагырлар кетет, аларды жашырып турайын. Андан кийин, анан барып анан кийин акындар учурашкандан кийин анан өзүмдүн тиги комуз менен баштайм. Баягы салттуу эмелерден, анан эки ырды ырдайм, андан кийин аккордеон менен ырдап, анан барып анан кийин мен эстрадага кетем. Ошентип комуз менен ырдагандар мени менен кошо комуз ырдашат. Эстрадага кеткенден кийин эстраданын ырчылары эстрадалык ырларды аткарышат. Бул өзгөчөлүгү ушундай болуп турат да, мындай эң бир сонун ойлонгон жашынакай концерт болуп атат. Эми Кудайдын буйруса келгенде күбө болушар. Мен өзүм мактанып баарын айта бергенде да болбойт болуш керек. Бирок мен өзүм ушул уюштуруп ушул топтун чуркап жүрүшкөн ушул продюсериме мен абдан чоң ыраазычылыгымды билгизет элем. Анан мен өзүмдүн бир тууган сиңдим бар, Гүлнара Оппошова деген. Ошол сиңдим дагы жардам берип үчөөбүз дагы уюштуруучулар толтура, биздин колдоочулар көп. Анын баарын концерт бүткөндөн кийин айтылат. Биздин өзүбүздүн иштеп аткандагы директорубузга да мен ыраазычылыгымды айтып кетпесем болбойт, бардык жагынан колдоп атышат. Сонун эжекем. Анан учурдун талабы мына ошол чыгармачылык инсанды колдогон продюсер дейбизби же менеджер болгону чындыгында эле эки эсе жеңилирээк, э? Мисалы сиздер буга чейин өзүңүздөрдүн арабаңыздарды өзүңүздөр тартып, өзүңүздөрдүн жүгүңүздөрдү өзүңүздөр кылып келген болсоңуздар, азыр жаштардын көбүн эсе продюсер же болбосо мына ошол менеджер жалдап калышпадыбы? Анан сиз дагы жалдап, сиз дагы мына ошол артымда көп команда менен иш алып барып жатабыз дегениңиз ошол суроо келди. Жакшы болуш керек анда, э? Кандай экен? Абдан жеңил болот экен. Мындан мурда дагы албетте концерттерди уюштурганбыз. Ошондой эле деле сиңдим менен чогуу уюштуруп дагы далайлар жардам берип эле атышты. Бирок мында өзүң тынч болот экенсиң. Баягы мурдагы концерттерде чуркап уюштуруп жүргөндө бир жагынан ырыңды ойлосоң, бир жагынан билетиңди ойлоп, бир жактан дагы ушундай уюштуруу маселелери аябай көп да. Анан ошентип аябай концертке келгенде чарчап калган учурлар болчу да. Азыр эми Кудайга шүгүр, билет менен деле ишим жок. Уюштуруу жагын болгон баардык нерселерди ушул продюсерибиз жана сиңдим экөө чуркап аракет кылып атышат. Бир өзгөчөлүгү ушул көрсө продюсер мындай жалдап алса, мындай жалдап деп кыргызча айтат экен го, эми ошол жардам берем деп келген болчу өзү. Анан мен ыраазымын, аябай сүйүнүп отурам ушул алганыма, ушинтип иштешип баштаганыма чогуу. Анан Нуржамал же, сизди Нуржамал Табалдиева дегенде эле дароо мына ошол мыскал эжекебиздин ырларын аткарып жүрүүчү мыскал эжекебиз деле элестетишет да. Анан сиз дагы айтып каласыз ар дайым мына ошол Мыскал Өмүрканованын ырлары менен чыккан, мына ошол ырларынан дайым аткарып жүрөм, мына ошол ырдын же болбосо мына ошол инсанаттын алып жүрөм депчи. Эң башынага айтып келе турган болсом,
Мыскал эжекеге сизди окшоштургандыгынан улам сиз ошону алып жүргүңүз келдиби? Же болбосо анын ырларын чындыгында эле жакшы көргөндүгүңүз үчүнбү? Же болбосо жаныңызда инсандар мына ошол мыскал эженин ырларын ырда саган жарашат экен дегенден улам мына ошол мыскал эженин ырларына ооп кеттиңизби? Эң алгачкы эмне үчүн деген суроону берейинчи. Аябай жакшы суроо болду. Албетте мен деле баягы жаштарда эле ал кезде биздин учурда аккордеон анан эстрада жаңы башталып аткан кез эле. Анан бир эстрада менен бир эки ырдап калдым. Анан аккордеон менен ырдап жүрдүк. Анан кийин ошол бизде фольклордук эки группалар бар болчу да. Бирин Токтосун Тыныбеков байкебиз жетекчиси, экинчисин Эстебес Турсуналиев. Анан ошол мен экзаменге келип тапшырып, бир 2 жылдык студияга келип тапшырганда, анан ошондо бир мындай тармал чаштуу киши келип эле мага учурашып эле айланайын, мурдуң барбайт, мыскалдын өзү экенсиң. Мыскалдын кызы болбойсуңбу деп калды да. Анан кийин жок деп ошентсем, мыскалдын ырларынан ырдайсыңбы деп ошентип калды. Анан кийин мен анда жаңы эле тапшырып атам да. Анан жок дедим. Ошентип баягы бир 100 кишидей тапшырганбыз, 100 бала. Кыздар балдар. Ошонун ичинен бир 20-дай эле кыз жигиттер өттүк. Анан студияда окуп калдым студияга. Студияга окуганыбыз менен дароо эле мени оркестр менен 3 айга командировкага алып кетишти. Бүттү биринчи Ташкентке жумалыгы дни культуры деп койчу, маданият күнү. Андан кийин Латвияга жумалыгы. Андан башка андан арынан Латвия, Литва, Эстония, Прибалтиканын полный, анан кийин эме Россия, Казакстандарды кыдырып 3 ай командировкада жүрүп келдим да. Анан келгенден кийин ошол Эстебес агай, Токтосун агайлар чогуу эме баягы ишке кирдим да, бирок окуп да жүрдүм, иштеп да жүрдүм студияда. Анан айтып калышты, сен үнүң ушул мыскалга окшошуп кетет экен мыскал эжеңе. Ушул эженин ырларын ырдап көрбөйсүңбү деп. Анан ошондо Сүйдүм Төлөкова эжекебиз бар эле, эмгек сиңирген артистка. Ошол эже айтып калды, мен үйрөтөйүн деп. Ошентип эже мага комуз үйрөттү, мен комуз билчү эмесмин ал кезде. Комуз үйрөнүп, анан кийин мыскал эженин ырларынан баштадык да. Ошентип мыскал эженин бир 5-6 ырын жаттап комузга келтирип алдык. Анан 18 жыл эч бир ырды кошкон жокпуз, жалаң мыскал эженин ырларын ырдап жүрдүм. Кийин сөз да болду, бул мыскал эженин ырларынан башка ыр билеби дегендер да болду. Ошондо менин бир чоң кемчилигим бар экен деп ойлоп калам да азыр. Мыскал эженин ырларын ырдай берип жаздырып да жаттык. Эми башка ырлардан деле жаттап коем, бирок жазылбаптырмын да. Ошо менен баары унутта жаттаган ырлар унутта кала берет экен. Ошентип анан кийин мына 50-ге чыкканда, 50 жылдыгымда биринчи жолу оркестрмдин коштоосу менен концерт бердим. Ошондо эми 12 ыр ырдадым оркестр менен. Комуз менен ырдадым, аккордеон менен ырдадым. Ошондон баштап анан кийин меники ошо андан ары кетти да. Биринчи башталганы ошол мыскал эженин жолуна түшүрүп үнүн окшош экен деп. Балким ошол учурда үнүм деле окшош деле эмес, а кишинин үнүндө үн, бир кылымда бир жаралчу үн да. Анан өңүмдө балким окшошуп кеткенби. Анан мыскал эженин ошол кезде пенсияда жүргөн учур экен. Ошол сүйүүчүлөрү, күйөрмандары бир суусап турган кезде чыккан окшойм деп ойлойм да. Ошо менен анан мен экинчи мыскал болуп чыгып кеттип, жалаң комуз менен ырдап калганым ошондон болду да. Анан кийин азыр эми оркестр менен кези келип калса аны деле ырдайм, бирок мында оркестрди кошкон жокпуз. Жалаң ушул комуз, аккордеон, эстрада кылдык атабыз да. Ошондо айтып калдыңыз, ошол мезгилде пенсияда курак экен деп. Сиз ырдап чыккандан кийин жолуктуңузбу мыскал эжеге? Кандай деп сөздөрүн айтты? Мен ал кишиге жолуга албай калдым. Жаштык кылып койдум окшойм го. Ашыралы Айталиев байкебиз бизки менен чогуу иштечи да. Анан тааныштырам, алып барам деп эле жүрчү да. А биз ал кезде бир чыкканда 2 айлап, 3 айлап командировкага кетчүбүз да. Анан келгенден кийин эмнеге, ар кандай себептер болдубу, же мен көп көңүл бурган жокмунбу, ушуга аябай өкүнөм да. А бирок мыскал эже мен ушу Алымканды ырдап биринчи концертке чыкканда, анда мынабу Турузбекова көчөсүндөгү курчак театры болуп
турдулуп ошо мурда филармониянын эмеси залы болчу да. Анан ошо жерге мен алым кандырдап чыктым да. Анан ошо убакта мыскал эже концертке келиптир. Келип артында отуруп анан кийин ыйлап чыгып кеткен экен да. Анан мен ошону ойлойм да, ошондой эже келип жолугуп батасын берип койсо балким мындан да жакшы болот беле деп ойлойм да. Анан аны болсо кийин ушу ушу радио телевидениеде иштеген Токтогул деген байке бар болчу. Ошол киши мен жөнүндө очерк жазып, анан ошондо жазып чыкты да, анан ошондон билип жүрөм да мыскал эженин келип концертти көрүп кеткенин. Анда мындай болуп жолугуп баарлаша албай калдык. Сүйлөшө албай калдык. Кандай болгон күндө дагы, бирок мына ошол мыскал апабыздын ырларын алып жүрүүчү катары чындыгында эле экинчи мыскал катары сизди таанып калдык көрүнөт. Андыктан колдогу комузду көпкө күттүрбөй, биздин көрөрмандарыбызга дагы бир жагымдуу чыгарманы аткарып берүүңүздү сурансак кантет эже? Макул, мен азыр эми Токтосун Тыныбековдун сөзүнө жазылган Обону элдики жаштык ыры деген ырды аткарып берейин. Айбале, сонун алат эже. Аразчылык эже, анан азыркы учурда сиз жакшы айтып кеттиңиз да, негизи эле ошол ырды жаздырып эле коюш элдин баардык баягы көрөрмандарга, угуучуларга жеткирүү чындыгында эле учурдун талабы кыйыныраак болуп калды. Ал үчүн клип тартыш керек болуп калды. Ал үчүн видео менен элге дагы жакыныраак жеткирүүгө аракет кылышыбыз керек болуп калды. Сиздечи алдыңкы пландарда кандай максаттар, кандай нерселер бар? Сурайынчы шуну. Эми жөнөкөй солдат генерал болуңсам айт дегендей. Ооба. Менде деле көп ойлор бар, бирок баардыгы келип эле финансыга байланып калат экен да. Анан чындыгында мен клип тарттырып, мындай бир эле ырым бар. Кыштак четинде деген, ошол жазылган. Андан башка клипке эмнегедир кандайдыр бир эми мен жашоомдо ар кандай учурлар көп болду да. Ырдабай калган учурум болду, 3 жыл отуруп калган учурум болду. Эми баары ошого байланды деп ойлойм. Анан негизи эле өзүм кичине жалкоо экенмин да. Жалкоолугум көп мага. Негизи айтып коет, чыгармачы, чыныгы чыгармачылык же болбосо чыныгы таланттуулар жалкоо келишет деп. Ошондой окшойт го. Ошол анан эми азыр ойлор бар, кудай буйруса мында жалаң жаңырлардан, эстрададан жаңырларды жаздырып азыр бүтүп калдык, кудай буйруса. Анан көрөбүз, жашоо көрсөтөт андан ары.
Ава, чындын эле биз күтөбүз, Нуржамал жай сизге биз айтат элек, сөзсүз түрдө мына ушул сонун ырларыңызга, сонун үнүңүз менен караңызчы. Сиздин ушул үнүңүздү азыр угуп, сиздин замандаштарыңыз, сиздин үнүңүз менен, сиздин ырыңыз менен өскөн сиздин көрмандарыңыз теледен карап, ай Нуржамал деп ушунча көздөрү күйүп, суктанып карап турушат болуш керек. Андыктан мына ушул дагы улануусун биз каалайбыз. Концертиңиз мыкты деңгээлде өтөсүн чындыгында тилейбиз. Рахмат. Бардык кыргыз маданиятынын каймактарын чогултуп өзүңүздүн отчёттук концертиңиз элиңизге таазим аталышындагы сонун концертти тартуулайын деп турган экенсиз. Анан мындан ары дагы баягы эки доорду көрүп калган инсан болуп атпайсызбы сизчи? Баягы мурунку анан азыркы учурдагы маданияттычы, азыркы учурда дагы талыкпастан эмгектенип сиз бизге үлгү катары дагы да болсо жүрө беришиңизди каалайт элек. Рахмат. Сизге эркин микрофон сунайын. Кыргыз элине дагы өзүңүздүн каалооңуз, мүмкүн тилегиңиз бардыр. Мүмкүн кайрылып концертке чакырып кетер сизге. Келиңиз. Эми биринчиден силерге чоң рахмат чакырып элдин алдына мени көрсөтүп атканыңыздар үчүн, жалпы жамаатыңыздарга ийгилик каалайм. Иштериңиздерге ийгилик болсун. Ден соолукта бололу, кырсыктан тышкары болуңуздар. Анан жалпы журтка кааларым биринчиден өлкөбүздө тынччылык болсун. Элимде тынччылык болуп, токчулук болуп, бакыбатчылык болуп, жашоолору жеңилирээк болуп, алдыга мындай түз карап, жакшылыктан үмүт үзбөй, Кудайга шүгүр, бардыгы оңолуп келатат. Жакшы нерселерге жетебиз деген үмүт менен жашап келатабыз. Ошол элимде тынччылык болуп, бакыбат жашоо болуп, бардык жакшылыктарды каалайм. Аман бололу, бар бололу. Анан буйруса келип концертимди көрүп кетиңиздерди чакырам. Рахмат. Танкестуу дагы да болсо сизге көп суроолор калды. Дагы да болсо бизге мүмкүн концерттен соң келип бересиз деген үмүттөбүз. Анткени теле көрүүчүлөрүбүз дагы суроолор калып калды. Биздин убактыбыз кичине тарыраак болуп калды. Убакыт сиздерди дагы убактыңыздарга карабай келип бергениңизге ыраазычылык билдиребиз. Концерттен жакшылыктардан жүз көрүшөлүк дейлик. Ал эми Танкестуу мына ушул жакшы каалоо тилек менен, жакшы маанай менен, жакшы позитив менен андан ары көрсөтүүсүн улансын. Бизде төрүбүздө сыйлуу мейманыбыз болгон биздин эжекебиз, Кыргыз Республикасынын эл артисткасы, даңк медалинин ээси, ушундай сонун үндүү эжекебиз Нуржамал Табалдиева. Концертке дагы сиздерди чакырабыз. Биздин астыбызда турган мына элиме таазим аталышындагы юбилейлик 70 жылды концертин тартуулайт сиздерге. 27 апрелде кечки саат 6:00 бардыгыңыздарды күтөбүз. Анда эмесе мына ушундай жакшылыктардан жүз көрүшөлүк дейлик. Танкестуу андан ары көрсөтүүсүн улансын. Бизде дагы пайдалуу кеңештерибиз бар. Эч кайда алыстабай туруңуздар деп жар салып сиздерди чакырып өтөйүн.